Күндүн маанилүү окуя кабарлары жаңылыктар маалымат программасында. Аны менен Азамат Баетов тааныштырам. Саламатсыздарбы. Бүгүнкү карата Кыргызстанда дагы 35 адамдын анализинен коронавирус инфекциясы табылды. Бул тууралуу эртең мененки онлайн маалымат жыйынында саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Жаңы катталган 35 учурдун 12 Бишкекте, дагы 4 Россиядан келген аскер кызматкерлери. Чүй облусу 4 жана 3 Жаран Солилецктен келгендер. Ош облусу 4, Нарын облусу 8. Ошол эле учурда бир сутка ичинде 23 бейтап ооруканадан айыгып чыкты. Бишкек шаары 20, Нарын облусунда 1, Жалабат облусунда 2. Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын жалпы саны 1468 адамга жетти. Алардын ичинен 1015 бейтап сакайып, 16 адам каза болду. Бир сутка ичинде 23 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 20, Нарын облусунан 1, жана Жалабат облусунан 2 бейтап айыгып чыкты. Ошентип, республика боюнча бүгүнгө чейин жалпы 1015 бейтабыз айыгып ооруканадан чыгарылды. Ошол эле учурда өткөн суткада 1788 лабораториялык изилдөөлөр жүргөн. Ошо изилдөөлөрдүн жыйынтыгында 35 лабораториялык тастыкталган COVID-19 инфекциясы менен 35 учур катталып атат. Индиядан 22 кыргызстандык кайтып келди деп билдирет Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык, бүгүн 26 майда Дели Бишкек Дели каттамы менен Air India авиакомпаниясынын чартердик каттамы учуп келген. Аталган рейс менен 22 кыргызстандык кайтып келди. Алардын көбү Индияда дарыланып жүргөн. Бардык келген жарандар бекитилген медициналык процедуралардан өтүү үчүн Кыргызстандагы обсервациялардын бирине жайгаштырылган. Чет мамлекеттерде жүргөн кыргызстандыктардын жарандардын кайтаруу боюнча иштер дагы да болсо уланууда. Коронавирус илдетинин жайылып кетүүсүнүн алдын алуу максатында өлкө аймагында дезинфекциялоо иштери улантылууда. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, 2020 жылдын 24 май күнү Ош облусунун аймагында 2500 чарчы метр имараттын ичи, 24500 чарчы метр имараттын сырты жана 21000 погондук метр автоунаа жолдор залалсыздандырылган. Жалпы 100 килограмм хлор, 18 литр суюк хлор колдонулган. Эскерте кетсек, дезинфекциялоо иштери жарандар көп бара турган объектилерде. Тагыраак айтсак, азык-түлүк дүкөндөрүндө, банктарда, базарларда, дарыканаларда жана автоунаа жүрүүчү жолдордо жүргүзүлүүдө. Эми кезек башка кабарларда. Нарын облусунун Актала жана Атбашы райондорунда кечээ катуу шамал болуп, үйлөрдүн жана дүкөндөрдүн чатырларын учуруп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, 25 май күнү саат 18:00 чамасында Атбашынын аймагында ылдамдыгы болжол менен секундасына 25-27 метрге жеткен шамал болгон. Ал Акжар айылындагы Маданият үйүнүн 192 чарчы метр чатырын жана ошол аймактагы сарайдын 72 чарчы метр чатырын алып кеткен. Ошол эле күнү кечки саат 7:30 чамасында Актала районунун Терек, Баетов, Кайыңды Булак, Байгүнчөк жана Үгүт айылдарында ылдамдыгы болжол менен секундасына 20 метрге жеткен шамал катталган. Анын кесепетинен Баетов айылынын Манас көчөсүндө кийим кече, азык-түлүк саткан дүкөндөр менен ашкананын чатырларын учуруп кеткен. Учурда эки айылда тең өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн башчысы жана жарандык коргоонунун комиссиясы жеринде тактоо иш-чараларын жүргүзүп жатат. Кыргызстанда доллардын расмий курсу 2 айга чукул убакыттын ичинде 10 сомдон ашык төмөндөдү. Улуттук банк 26 майга карата доллардын курсун 73 сом 64 тыйын деп аныктады. Ал эми жеке менчик банктарда 1 доллар 73 сом 80 тыйындан башталып 74 сомго чейин баалануда. 2016 жылдан бери туруктуу бойдон 69 сомдун тегерегинде кармалып келген АКШ доллары быйыл 10 мартта 3 сомго кымбаттап, 3 апрелде расмий курсу дээрлик 85 сомго жеткен. Мындай көрүнүш бир апта уланып доллар кайра арзандай баштаган. 19 мартта улуттук банк 3,7 миллион долларды сатыкка чыгарган. Доллар кымбатташына байланыштуу азык-түлүк жана башка товарлардын баасы көтөрүлгөн. Ардактуу замандаштар, бул саатка даярдалган маанилүү кабарлардын топтомун азырынча мына ушулар түздү. Ошол жана башка маалыматтарды кененирээк Ош ТВ KGS сайтынан окуп, YouTube баракчабыздан көрө аласыздар. Амандыкта туруңуздар.